взрыв болду, яман катуу болду. Дача долгоно аэропорттун мосуна чейин ушу взрыв жаргошака чейин жетти да. Жетти тирет кадимкидей. Биз ойлогонбуз жер жана силкинтет окшойт деп. Ишке чыкса уже күйүп аткан экен. Сиз жака тийген жок э? Биз жака уже алакасы тийген жок, титиреп жарык болду да. Бул тез жардамдан биринчи элдер өздөрү жардам бердиби жергиликтүүлөр? Жергиликтүү ушу тургундар өздөрү тез жардамдар болуп кийин кыйлап болуп бүткөндөн кийин келишти. Келип алып машиналар кире албайт. Милицияларчы? Канча мүнөт ичинде келишти? Бир саат ашыктан кийин келишти. Милиция же? Же ошо тез жардам, милиция ошондор да келип анан жолдор уже кире албай жабык болчу да жолдор. Эми канча болжол менен канча территорияны басып түштү деп ойлойсуз? Болжолун билбейм бир. Канча үй бүлө? 20 көп үй бүлөго. Бул жерде тааныган кишилериңиз барбы эле жашагандар? Бар болчу, биздин кошунабыз бар эле. Эки өзү жакшы экен, эки баласы аялы басып калыптыр деп ошентет да. Гренси уже киргизбейт аяка. Эми көйлү уктап атканда бул мезгилде? Уктап атышкан да. Көпчүлүк уктап аткан. Анча мынчасы эле туруп, кандар болбосо калгандар уктап аткан да. Качып кеткендер болдубу? Качып чыккандар, жетишкендер? Болду, качып чыккандар, балдарын көтөрүп качкандар болду.